Кумтур компаниясынын ишмердүүлүгүн текшере турган депутаттык комиссия мамлекеттик деп өзгөртүлдү. Тиешелүү токтом бүгүн парламенттин жыйынында 71 добуш менен кабыл алынды. Аталган комиссияны Акылбек Жапаров жетектейт, анын орун басары депутат Умбеталы Кыдыралиев болот. Акылбек Жапаровдун айтымында президенттин жана өкмөт аппаратынын адистери комиссиянын ишине катышууну билдирген. Депутаттар буга чейинки парламенттик жана өкмөттүк комиссиялардын чечимдеринин аткарылышын текшерүүнү карап жатышат.